Ол тушта Иисусқа Иерусалимнан бичикчилерле фарисейлер келип айттылар. Жандардың жаңдап келген жаңын үйренчиктерин не керек бузуп жатылар? Ажанар алдында колдорун жуунбайдылар. Иисус оларга каруу жандырды. Силерде жаңдап келген жаңарга болуп, Кудайдын жакылтасы не бузуп жатыгар? Кудай жакып айткан эди. Ада энеңди тооп жүр. База адасын эмес энесин жаман айтып турган киши ары үлүп калсын. Силерде же айтадар. Киши адасына эмес энесине менен алга дейин эмегер Кудайга сый деп жарласа, ол адасын эмес энесин тообосо да кем жок. Мыныжылы жаңдап келген жаңарга болуп, Кудайдын сөзүн кедей деп жатыгар. Эки жүздүлөр, силер керегинде Исаия жарлыктап жакшы айткан. Поулус мени тили эле топ жат, жүрөктөрү дезе менен ырак. Кегижинин үрөдүзүн эле жакылтасына үрөтүп, мени темей топ жатылар. Иисус улусту кычырып алып айтты. Угуп, көксөргө алыныгар. Ооско киргени кишини бычарсыдар эмес, оостон чыкканы кишини бычарсыдар. Айдар да үйрөнчүктөр ого басып келе эле айтты. Бу сөздү угала фарисейлер таарынып, көксүнө алынбаганын билериңби? Теңирдеги адам даарыбаган кандай эле өзүм таазылы сууга которулат? Деп ол каруу жандырды. Олорго дийбегер. Олор сокорлордун сокор башчылары. Сокорду сокор жейдинзе, эки эле зорого түшөр. Бу ухаа сөздүн учурун бизге жартап бер. Деп Петр сурады. Иисус айтты. Силер да айла бас болдугарбы? Ооско киргени ич карынга кирип, анын тышына чыгатанын айлабай туругарбы? Оостон чыкканы дезе, жүрөктүн чыкканы. Ол кишини бычарсытып кет. Кишинин жүрөгүнүн чыгары бу. Кара сана киши өлтүрөрү, чайдам кылынары, балыр жүрүм жүрөрү, ууру эдери, төгүн керелери жамандап айдары. Кишини бычарсыдары ол. Жунбаган кола курсак жегени дезе, кишини бычарсытпас.